Ассалам алейкум! Бул видеодо онлайнда кантип акча эркиндигине чыкса болот, жолдорун айтып берем. Эң биринчи таанышуудан баштайлы. Мен Хадича Оганова, онлайнда 3 жылдык тажрыйбам бар, эки кыздын апасымын. 3 жылдык тажрыйбаны кайсыл жактан топтодум? СММ, таргет, видеомейкер, графический дизайнер, ушул жаатта 3 жылдык тажрыйбам бар. Көптөгөн билимдерди алдым, көптөгөн адамдар менен иштештим, аларга кардар табып берип, баннер жасап берип, видео жасап берип, бизнесин жүргүзүүгө жардам бердим. Андан кийин чоң чоң кымбат курстарды окуп, мен өзүмдүн курсумду алып чыктым. Азыркы учурда онлайндан акча эркиндигине чыгаруучу курстарым бар. Ошол курстарым боюнча сиздерге толук маалымат берем. Курсумдун аталышы «Заманбап кесиптердин жыйнагы», бир айлык курс. Бир айда сиздер СММ адистигине ээ болосуздар. СММ эмне? Кыскача айта кетсем, аккаунт ачуудан баштап, профиль упаковка кылып, контент чыгарып, подписчик топтоп, Инстаграмды толук түшүнүп, бир бизнес жүргүзүүчү адам. Сиз ошол СММ адиси болсоңуз болот же өзүңүздүн бизнесиңизге ушул Инстаграмды үйрөнүп алып, бизнесиңизди жүргүзсөңүз болот. Андан кийинкиси таргетолог адистиги. Таргетолог бул реклама жаатын карап берет: кантип реклама чыгарат, кайсыл жака чыгарат, кантип аудитория тандайт, настройкасын, сыртындагы оффер, баннерин. Ушул таргетолог карап, рекламаны жакшы деңгээлде чыгарууга жардам берген адистик таргет. Сиздер муну өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерде колдонсоңуздар болот же болбосо башка бирөөлөрдүн рекламасын чыгарып берип, акча тапсаңыздар болот. Мисалы, мен 2 жылдай реклама чыгарып берип акча таптым, 2 жыл көп адамдарга кардар алып бердим. Чынында сиздерге дагы көп сунуштар түшөт, реклама жаатында иштешебиз дегенде. Бизнести ар бир адам кылгысы келет жана кылып жатат. Ошол үчүн СММ, таргетолог адисине жумуштар аябай көп. Андан кийинкиси графический дизайнер, бул баннер жасайт, визуал мейкер, Инстаграм жалпы кооз кылып, жалпы көрүнүшүн карап берет, сторис мейкер, сторис чыгарат, стористен сатат. Мисалы, менин курстарымдын баардыгы эле стористен сатылат. Любой нерсени мен сторис менен бөлүшөм. Стористин дагы фишкаларын үйрөнүшүңүздөр керек, стористин охватын көтөрүшүңүз керек, ошондо жакшы сатуу болот. Видео мейкер жана мобилография, бул туура видео тартуу, туура сүрөт тартуу, туура видеону монтаж кылуу. 60тан ашык видео монтаждын түрү бар. Ошол монтажды ушул бир айлык курста үйрөнөсүздөр. Бир айдын ичинде сиздер жети адистикке ээ болосуз. Жети адистикти бир айдын ичинде эле үйрөнүп алсаңыз болот, ар бир курстан окубай. Мисалы, мен ар бир курсту ар жерден окугам жана бир эмес, беш алты жолу окуган курстарым бар. А сиздер болсо мендеги 3 жылдык тажрыйбаны, 3 жылдык билимди сиздер бир курстан эле алсаңыздар болот. Ошондой эле бул жети адистик менен чектелбей, сиздерге кошумча жардам катары «Акча эркиндиги» мини курсумду белек кылам. Бул сиздердин билимиңиздер аркылуу кирешени көтөрүү, акчага болгон блоктон арылуу, максат жазуу, максатка жетүү боюнча мини курс. Мисалы, мен 2 жыл өзүм реклама алып иштеп, кыскасы, 2 жылда менин кирешем аз болчу. Акыркы бир жылда менин кирешем көтөрүлдү, себеби психологический сабактарды окуп, мен кирешемди көтөрүп алдым. Ошол үчүн мен жардам берейин дедим башкаларга дагы. Билим бар туруп, акча таба албагандар толтура, өнөрү бар, бирок аз акча тапкандар бар. Анткени бизде блоктор болот. Ошол блоктордон кутулсак, биз дагы, ар бир адам акча эркиндигине чыга алат. Мына, акча эркиндигине кантип чыгат, ошол системаны үйрөтөм. Бул акча эркиндиги боюнча дагы кененирээк айтсам, икигайыңызды табасыз. Икигай деген бул жашоонун маңызы, жашоодогу ордуңуз. Өзүңүздүн күчтүү жагыңызды таап, ошол менен бизнес кылганды үйрөнөсүз. Миссияңызды табасыз, нишаңызды табасыз, иштей турган бир алектти табасыз, максатты туура жазып, максатка жетүүнү үйрөнөсүз жана карыз, кредиттен кутулуп, акчага болгон блоктон кутулуп, акча магнитине айланасыз жана ошондой эле акча эркиндигине чыгуучу системаны үйрөтөм. Курстун баасы болсо 14 000 сом. Бул жети адистик окуткан курсум, 14 000 сом баасы. Бирок азыр скидка болуп жатат, ошол скидка менен катталсаңыздар болот. Негизи ай сайын баасы көтөрүлөт курсумдун, бирок азыр скидка менен 2500 сом. Жети адистик жана акча эркиндиги курсту сиздер болгону 2500 сомго окуйсуздар. Бир ай сабак болот, 2 ай видеого доступ болот. Ошондо жалпы сиздер 3 ай видеону ээн эркин каалаган учурда көрүп, үйрөнө аласыздар. Түз эфирлер сакталат, түз эфир Инстаграмда болот, даяр видео сабактар меники технический да, рекламаны кантип чыгарат, баннерди кантип жасайт, видеону кантип монтаждайт, анын баардыгы стрелка менен видеодо көрсөтүлүп үйрөтүлгөн. Ал сабактар даяр болот. Түз эфирде үйрөтө албайм аны, ошол үчүн даяр сабактарды Телеграмдан көрүп, пауза кылып же кайталап көрүп үйрөнө аласыздар. WhatsApp группадан кураторлор кайтадан байланышып берет, ар бир сурооңуздар жоопсуз калбайт, кураторлор ар бириңиздер менен иштешет жана түз эфирден мен өзүм суроолорго жооп берем. Кайтарым байланыш бизде эң мыкты жана Кыргызстанда мындай курс жок, номер 1 десем болот. Менин курсумду өзүм билимиме гарантия бере алам сизге үйрөтөм деп. Сизден болгону аракет керек. Курска жазылуу үчүн бул реквизиттерге төлөм жүргүзүп, менеджериме жөнөтүңүздөр, менеджерим сиздерди каттайт. Инстаграмдын сторисинен толук маалымат алып туруңуздар же болбосо түз эле менеджерге байланышсаңыздар, сиздерге реквизит жөнөтөт жана толук маалымат берет. Негизинен мен толук маалыматты бердим. Жети адистик үйрөтүлөт, толук үйрөтүлөт. Таргет дагы тереңдетилген, таргет боюнча көп сурайт. Таргет боюнча менин тажрыйбам өтө мыкты, таргеттин любой суроосуна жооп берем. Ошол үчүн эч ойлонбой каттала бериңиздер. Жети адистик үйрөтүлөт, ошондой эле акча эркиндиги бонуска берилет.